Урматтуу дыйкандар, араңыздарда эгерде ким дыйканчылыкка жер издеген болсо, 8 гектар жер аянты, сугат жер аянты шашылыш түрдө сатууга коюлду. Тагыраагы Сосновка Кара-Балта чоң трассасынын боюнда, Сосновканын ылдый тарабындагы айыл Бөксө жол айылында жайгашкан. Чоң трассадан ушул бир 500-600 метр аралыкка киресиздер. Сугат суунун башында жайгашкан ушул 4 жарчы туура формадагы беде эгилген 8 гектар жер аянты шашылыш түрдө сатылат. Көк китеби бар, бүт бардык юридикалык документтери так. Анан эң негизгиси туугандар, бул жерде коюу беде эгилген. Андан дагы жакшы жери сугат суунун, агын суунун башында жайгашыптыр. Суу көйгөйү болбойт. Мынакей. Чек араларын бир катар сиздерге түшүндүрүп коелу. Тетиги өйдө тарапка барганда мына, түз барганда 2 тал долоно турат. 2 тал долоно. Ошол жер чоң канал жайгашкан, арык. Ошондон ылдый тарабы болот, жер аянты. Батыш тарабы мына бул Бактарактан, Бактарактын астынан дагы бир канал өткөн агын суу. Анан күнчыгыш тарабы болсо, тетиги тарабында катарынан ал жакта дагы Бактарактар эгилген. Көрүп турасыздар, мына бул жаш Бактарактар. Бул тарабы дагы ушул бир турасы орточо эсеп менен 150 метрден бир аз ашуунураак чыгат да. Анан ылдый тарабы болсо мынакей. Мына бул чоң талдын бүтүшү тетиги жерде арык турат. Мына ушул арыкка чейин. Агын суу кенен анткени мына өйдө тарабы Сосновка айылы, тетиги үйлөр көрүнүп турат Сосновка айылы. Мына ушул үйлөрдөн эле ылдый бери чоң канал менен суу агып түшүп келет. Өтө сонун локацияда жайгашыптыр. Андан дагы жакшы жагы автоунаа кенен келет. Жер аянтынын жээгине чейин кааласаңыз жеңил унаа менен, кааласаңыз жүк ташуучу унаа менен келсеңиз болот. Жолу тептегиз. Агын суусу кенен документи жайында, ээсинин колунда экен. Анан сатыла турган баасын айта турган болсок, келишим баада. Ээсин өзүңүздөр чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, өзүңүздөр келишип аласыздар. Эми учурда мындай бир өзүнүн ориентировочный баасын кое албагандан кийин ээси келишим баада деп чыгарып кое бергиле, ала турган кардар менен өзүбүз келишип сүйлөшүп алабыз дейт. Өзүңүздөр чалып бир өзүңүздөрдүн бааңыздарды сунуштап көрөсүздөр. Мына бедеси дагы жакшы экен, коюу. Быйыл 4-жыл түшүмүн алып атат. Мынакей, быйыл 4-жыл түшүм алып атат. Бир жума мурда бул беденин бардыгын жанагы курт кумурскадан дарылап коюптур, даяр. Буюрса эми аба ырайы жакшы боло турган болсо сезондо, бир жылда 4 орумга чейин алсаңыздар болот. Атак негизи 3 орум кенен аласыздар. Анан ушул жер аянтына гектарына бир чөптү жакшы карасаңыздар, убагында дарылап, убагында суусун берсеңиздер, буюрса гектарына бир сезондо ушу 800-800-дүн тегерегинде чөп алсаңыздар болот экен да. Жалпы жер аянты 8 гектар көк китеби ээсинин атында. Ээсине чалып эле экрандагы телефон номерларга баалашасыздар, сүйлөшөсүздөр. Баасыны сурайсыздар, келип көрүп, документини карап, жер аянтын өзүңүздөр дагы бир катар көздөн кечирип, анан сатып алып иштете бересиздер. Кааласаңыз теплица курсаңыз болот, кааласаңыз чек араны тосуп айланасынан бактарак кылсаңыз болот экен. Кааласаңыздар мына Кокангилястанбы, Малинабы, Клубникабы ушундай дыйканчылыкка дагы айлантырсаңыздар болот экен да. Эми бул жерге мындай бир аз мээнетке күч адам болсо, бул жерди гүлдөтсө болот экен. Анткени жер аянты кенен 8 гектар, анан дагы жери мына ушул сугат жерлери ушул Сосновка тарапта. Бир аз борпоңураак келет. Жери семизирээк келет. Чалып ээси менен сүйлөшүңүздөр, баасыны келишим баада дейт. Так дарекке келүү үчүн Кара-Балтанын круговойунан түз өйдө Сосновканы көздөй келе бересиздер. Сосновкага жетпей жайгашкан ушул Бөксө жол айылы, мына батыш тарабыбыз. Бөксө жол айылынын бүтүшүнөн эле Сосновкага жетпей күнчыгышты көздөй бир поворот келет. Ушундан эле буруласыздар. Бурулуп 500-600 метр жүрсөңүздөр, жолдун оң тарабында мына бул чоң талдардын боюнда жайгашкан. Муну баягы ээси жок деле өзүңүздөр видеодон көрүп деле келсеңиздер болот да. Анткени айылдан бери поля тарапка чыкканда эле биринчи катардагы Бактарак ушул болуп коет. Ушулардын жанында. Ээси менен сүйлөшүп көрөсүздөр, туугандар. Баасыны келишим баада деп жатат. Документи даяр экен. Бедеси мына коюу, дарыланган. Аласыздар, тракторду жалдап, сиздер алып документин өткөргөнчө бул беде гүлдөп бышып калат. Чалып сүйлөшүңүздөр, ассаламу алейкум.